Мына ушул менин артымда турган газоблок чыгаруучу аппараттарды алып, өзүңүз жашаган район, айыл аймактарга барып, установка кылып, элди ушу газоблок менен камсыз кылып, ишти кылсаңыздар болот. Эми акчаны кырасыздар да, караңыздар, иш өтө сонун болуп атат. Qolip, станок, мешалка lar, suv bochkalar, резка lar, hamma yoqda yasab olib kelamiz. Buni установка qilib berish bizni vazifamiz. Охо, иш аябай сонун болуп атат. Урматтуу достор, эгерде сиздер дагы 200 миң сомго жетпеген акча менен миллиондогон кирешелерге чыксаңыздар болот. Кантип? Мына ушул менин артымда турган газоблок чыгаруучу аппараттарды алып, өзүңүз жашаган район, айыл аймактарга барып, установка кылып, элди ушу газоблок менен камсыз кылып, ишти кылсаңыздар болот. Болгону үч эле адам бул жерде иштесе болот. Эми акчаны кырасыздар да, караңыздар, иш өтө сонун болуп атат. Акчаны алып атабыз, себеби курулуш тармагында кеңири ушу газоблоктор колдонулуп калды. Эми бул баасы канча болду экен, станоктордун, аппараттардын баалары кандай болду, кандай жерлерге орнотсо болот, канча кирешеге чыкса болот, ошолордун суроолордун тегерегинде сөз кылабыз. Мунун баардыгына жоопту ушул аппараттарды жасап саткан Фархат ака менен кенен маектерди курабыз. Видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар, туугандар. Кызыктын баардыгы эми башталат. Могул акчаларды ушул болбогон эле ушул 200 миң сомго жетпеген акча менен сатып алып, чоң кирешелерге чыгасыздар буюрса. Ассалому алейкум, кандайсыз, амансызбы, Фархат ака? Assalomu alaykum, Simoq aka. Ден соолук иштери Yaxshimisiz? жакшыбы? Тынчсызбы? Avvalambor, assalomu alaykum Qirg'iziston eliga, xudo xohlasa, bizni kuzatib borayotgan barcha yaxshilarga. Aka, sizlar chaqirishimizdan maqsad endi, xudo xohlasa, mana shu o'zimiz qo'l bola qilib yasab chiqarayotgan stanoklarni va chiqarayotgan g'ishtlarni reklama qilish maqsadida chaqiryapti, xudo xohlasa. Түшүнүктүү. Ana shular. Бул тармакта өзү канча жылдан бери жүрөсүз? Endi, xudo xohlasa, bu tarmoqda endi где то bir 4 yil, 5 yil ichidan beri yuramiz. 4-5 Пеноблок, yildan. Газоблок, полистроблок, hop, гибкий камень, hammasi chiqadi, xudo xohlasa. Endi bitta bu газоблок emas, ham пеноблок, полистроблокlarimiz ham bor, stanoklarimiz ishlab chiqarishga, xudo xohlasa. Кардардар кимисини тандаса, көңүлдөгүдөй кылып жасап бересиз. Xudo xohlasa, ko'ngildagidek qilib yasab beramiz. Mana shu stanoklar ham o'zimiz olib kelib o'rnatib bergan stanoklarimiz. Жакшы, азыр ишти кылып атат экен. Ishni qilishyapti, xudo Акчаны xohlasa. Кырып атат, акча бир, достор. Андыктан сиздер дагы сезондо иштеп калсаңыздар болот. Эми көпчүлүгүнө кызык болуп жаткан бул станоктор канча сомдон башталат, ошол боюнча дагы кенен айтып өтсөңүз. Endi, Simiq aka, stanoklarimiz har xil. Ручной variantlarimiz bor, bir joyda turadi qoliplari, мешалка miz yuradigan variantlarimiz bor. Hop, ular 170 ming so'm Qirg'iziston puliga. 170 миң сомдон башталат. Boshlandi. Endi dollarga hisoblayman deganlarga 2000 dollar, 2100 dollar, har xil variantlarimiz bor. Endi 2 dollar hisoblaganimizda 2000 dollardan boshlab u yog'i ketaveradi, 30 ming, 35 ming dollargacha bor. Liniya, katta liniyalar, полуавтомат liniyalar bor. Endi bu yerda полуавтомат liniyani o'rnatib Бол beramiz. Автомат. Түшүнүктүү. Урматтуулар, жакыныраак келиңиздер. Фаркат ака, бул мешалкасы ошондо? Bu мешалка si. Мешалкасы мыносу? Bular mana shu мешалка ga suv tayyorlab beradi, suv. Suvni isitib. Ha, bunda to'rtta ten isitgich bilan, nasos montajlar bilan birga bo'ladi. Suv gradusini o'lchagani datchigigacha birga bo'ladi. Ого, датчигиден бери. Datchigi bilan. Hop, sizlardan olgan klientlar, xudo xohlasa, почти hech narsa olmaydi. Olsa, bir 5-10 metr kabel yetmay qolsa oladi, boshqa narsa olmaydi. Кабель деңиз. Kabel. Түшүнүктүү. А бул жагы кандай? Кудум ушундай болуп, сиздер өзүңүздөр жасап бересиздерби линияларды? Endi Калыпка biz түшүп жүрө турган. Hop, qolip, stanok, мешалка lar, suv bochkalar, резка lar, hamma yoqda yasab olib kelamiz. Bizga kelishimizga manaqa betonni quyib, manaqa armaturachalar chiqarib ketishadi, угольный сварка qilgan. Buni установка qilib berish bizni vazifamiz. Bu yoqda biz o'rnatib bera olmay qolsak, Ermamat og'amiz bor, mana shu stanokni olgan og'am o'zi установка sini bo'yniga olaveradi bemalol. Түшүнүктүү. Сиз менен бирге иштешкен Эрмамат ака бар. Ermamat aka. Дал ушул жерде дагы азыркы учурда Эрмамат ака иштеп атат. Ermamat aka ishlaydi. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр дагы уктуңуздар, көрдүңүздөр, маалыматтарды алдыңыздар. 200 миң сомго жетпеген, тактап айтканда 2000 доллар, азыр биздин кыргыз пулга, кыргыз акчага. 170 000 сомдун тегерегинде болуп калат экен. Ошондо канча калып менен ошондой? Endi 170 000 so'mga ikki dona yer qolib, мешалка o'zi yuradigan bo'ladi. Endi suv bochkalarimiz o'sha holatda bo'ladi. Kesadigan резка miz ручной bo'ladi. Ручной. Ручной. Bunisi ручной. Демек, ишти кылса болот экен. Акчаны кичине кошо турган болсоңуздар, дал ушул сиздер көрүп турган станокторду кудум ушундай кылып установка кылып беришет экен. Бул болжол менен канча сомго ушул жерге келди? Bu Станок жабдыктар. где-то bir 7500 dollarmi, 8000 dollar atrofida olib kelib berganmizda buni. Xo'p, uni shu O'zbekistondan chiqarib berganmiz. Ermon tog'am o'zi olib kelib o'rnatgan buni. Xuddi mana shu установка larni hamma yo'g'ini o'zlari qilgan. Сонун караңыздар, мынау калыптары ушундай экен. Бул жанагы стандарт 20га 30 60пы, ошолордуку э? Bu endi 20 30 60 размер da 12 dona chiqadi bu. 12 dona. Ha. Bu har xil размер ga kelsangiz bo'ladi. 10, 30, 60 ga kelsangiz ham bo'laveradi. Түшүнүктүү. Азыр эми ушул жерди ачып иштетип аткан Эрмемат акадан дагы бир кыскача маалымат алып көрсөк, кандай Zo'r болот? bo'lardi. Сүйлөтүп көрөлү, сүйлөй береби? Zo'r bo'ladi shunda. Каякта Эрмемат ака? Эрмемат ака, келиңиз. Фаркат акам сизди мактап атат го. Кандайсыз? Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Амансызбы? Келип калдык. Тез кабардын көрүүчүлөрү менен бир катар саламдашып алыңыз. Эми сиз менен маектешебиз буюрса. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мына биз Өзбекстандан мына Фархат устадан ушундай станокторду заказ берип алдырдык эле июнь айында. Мына, кудайга шүгүр, иштетип атабыз. Станоктору жакшы. Иш кандай кетип атат? Ушул процесске азыр эки адам беймарал жетишип. Эки эле адам? Эки эле адам беймарал, спокойно жетишип, күнүгө эми спокойно 120, 130дан блок чыгып атат азыркы күндө. Эгер бул немени, процессти көбөйтөм десе, калыптарды кичине көбүрөөк заказ берсе, буда дагы көбөйтсө болот да. Бул ишти дагы, количество ну көбөйтсө болот. Түшүнүктүү. Ошентип иштетип атабыз ушул. Азыр эми иштетүү жолун дагы жаңы үйрөнчүктөргө айтып коелу, канча убакыт кетет дегендей. Бул жерге даярданат, кошулмаларды бүт өзүңүздөр үйрөтөсүздөр? Үйрөтөбүз. Үйрөткөндөн кийин калыпты алып келип, бул жерге куят. Куят. Куйгандан кийин бул жака түртөт экен дагы дал рельс ушундай менен кылып, э? Барат дагы. Дымдап коесуздар? Бул жерде 3-4 саат турат. Бул жерде 3-4 саат турат дагы, бул рельс менен барып туруп, бул резка га барып, ол жерде кыркылат. Кана, бир иштетип көрөлүчү азыр. Жүрүңүздөр, туугандар. Мына ушул жерден алып барып кыркат экен. Бул өзү кыркат да? Бул өзү кыркат. Жакшы. Мынакей, көрдүңүздөрбү, кол автомат. Автоматташтырылган десеңиздер, аны дагы кылып бере берет. Анан негизинен пол автомат экен, анан ручной экен. Биринчи баштаганда дал ушундай кылып баштасаңыздар дагы болот. Эми, ака, бир айтыңызчы, бул негизи киреше кандай экен, элдин суроо талабы кандай экен? Курулуш тармагында кеңири иштетип калдыбы? Сапаты кандай болот, ошол боюнча дагы айтсаңыз. Адамдар буга эми үйрөнүп башташты, жакшы эле үйрөнүп калды десек деле болот. Основной көпчүлүгү ушул менен турак жайларды ушул менен куруп башташты көпчүлүгү. Кылса болот да эми, иштетсе. Кылса болот. Кылса болот. Эң сапаттуу чыгарганга дагы бир билген адам кылыш керекпи же, мисалы үчүн, мен бир эки күн үйрөнүп деле кыла беремби? Бир эки күн үйрөнүп деле кыла берсең болот. Кошулмаларды эле туура. Кошулмаларды туура кошуп, өзүнүн баягындай госстандарты бар, ошолорду баардыгын ордунда кылса болот. Ал гүл үстүндө гүл экен, сатсаңыздар пул экен. Андыктан алыңыздар, иштетиңиздер, чоң кирешелерге чыгыңыздар, туугандар. Азыр эми ушунча акча тапкыңыздар келеби, достор? Демек, мээнет кылыш керек, издениш керек, ушул аппараттарды алыш керек. Бул жерде болжол бир 30-40 миңдей акча турат, достор. Мындай акчаны сиздер дайыма күнүнө иштеп тапсаңыздар болот. Азыр эми бир кирпич дейбизби, кыш дейбизби? Блок, блок. Бир блок дейли, канча сомдон сатылып атат? Азыркы күндө ушул тапта Ноокат районунда 165 сомдон берип атабыз көбүрөөк. 165тен. Эми. Көп ала тургандарга түшүп бересиз. Сүйлөшөбүз. Аз алгандарга кичине кымбатыраак деле кетип калат, 170ке чейин. Жок, андай көтөрбөйбүз ошол. Потолок 165. Ошондой эле. Жакшы, өтө сонун. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, кылса боло экен. Эгерде кимде ким ушул станок боюнча болсо же газоблоктор боюнча бир мындай маалымат керек боло турган болсо, ушул эки акебиздин өзүнө чалып байланышсаңыздар болот. Фархат ака, келиңиз, эми дагы бир саякаттап келели. Рахмат, иштерге ийгилик, катыра бериңиздер. Фархат ака, микрофонду кайра сизге берейин. Дагы жүрүңүз, даяр чыккан блокторго дагы барып көрөлүчү. Bloklarimiz, xudo xohlasa. Кечээ чыккандарбы булар? Ho'p, bu yoqda kecha chiqqanlarimiz. Мындай. Bu kecha chiqqanlar, bugun chiqqanlar bu mana. Буларыңыз. Түшүнүктүү, жакшы. Бул болжол канча килограмм чыгат? О. Yengil. Бир 10-ун тегереги болсо керек. 20. 20бы? 20. Ох, күчүм көбөйүп кетти де. Госстандарт 18 u 21 bo'ladi. Караңыздар, мынаны караңыздар, туугандар, жылуулукту ушул кармап берет. Майда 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 мына көбөкчөлөрдүн ордун көрдүңүздөрбү? Бул жазында салкын, кышында жылуу болот. Үйүңүздөрдү, курулушуңуздарды, кайсы бир курулуш курбаңыз, утепление кылбайсыздар да, утепление кылбайсыздар, шыбакты ушунун үстүнөн эле тартып, кооздоп жашай бересиздер. Изоляция, шум изоляция, sovuq, issiq bemalol ushlaydi. Mana shu g'ovaylar bekorga emas, teshikchalar Rossiya bilan birga bir chiqadi. Retsepti ham Rossiya bilan birga bir beramiz. Endi, Simiq aka, bu stanokni qiladigan odam ana shuncha. Mana shunaqa госстандартga javob beradigan, g'isht chiqarib beradigan, retseptni beradigan odam kam. Рецептти өзүңүздөр үйрөтөсүздөрбү? O'zimiz hammasiga mana shunaqa bo'lib, ishni yurgizib olguncha. Ho'p, O'zbekistonda bo'lsak, aloqaga chiqadi, o'rgatamiz onlayn bo'lsa ham. Qirg'izistonga kelib qo'ygan bo'lsak, o'zimiz kirib, bemalol bir xabar olib, bir piyola choyni ichib qaytib ketamiz, shunaqa. Жакшы. Мына, урматтуу көрөрман, бүгүндөн баштаңыздар, урматтуу достор. Үйдө уктап жата бербестен же кичине акча топтоп, кайсы ишти баштаймын деп башыңыздар катып ойлонуп жаткан болсоңуздар, анда ушу газоблок чыгаруучу аппаратты алып, бир ишти баштап көрүңүздөр. Газоблок алсын aka. Чоңойтосуздар. Газоблок. Ho'p, Qirg'izistonda ommabop narsa bor, tom shuvoq, devor shuvoqlarga, pol shuvoqlar ishlatayotgan полистроболоид bunaqasini olsin, stanoklarni haqiqiy. Endi Qirg'izistonda asosan ko'p qurilish ketyapti hozir. Biz yo'lda ham o'zi ko'rib kelyapmiz, O'shdan buyog'iga kelyapti, o'ta ko'p qurilish. O'shani hisobiga полистроболок ham ancha удобный narsa. G'ishi ham, ho'p, shuvog'i ham газоблок bilan почти birga bir bo'ladi. Endi buni tomga shuvoq qilib bo'lmaydi, boshqa qilib bo'lmaydi, lomboz. Endi полистроболокnikini lomboz qilsangiz ham bo'laveradi, boshqa qilsangiz ham bo'laveradi. Endi g'isht УРСК izolyatsiyaga bu ham zo'r narsa. Бул дагы сонун. Ha, ikkovi ham bir xil narsa. Endi so'miga sal arzonroq ham bu, g'ishtini o'zi ham полистроболокка qaraganda. Сонун, толук эле маалымат берилдиби? Xudo xohlasa, berdik. Endi bu полуавтомат ko'rsatib berdik videosini. Endi katta liniya qilaman deganlarga ham o'zi avtomatический sement kilogrammini tortib ketadigan, qumni kilogrammini tortib ketadigan liniya qilaman degan insonlarga ham bemalol murojaat qilaveradi. U liniyalarni ham qilib beramiz. Алар кымбатыраак бирок. Ular sal qimmatroq bo'ladi. Аны сүйлөшөсүздөр. Bemalol telefon qilsa, telefonda xohlasa kelishamiz hammasi. Автоматташтырылган, ушул өзүнүн компьютерный системасы бар. Сиздер ушундай регулировка кылып коесуздар, болду. Адам иштебейт, а болгону көзөмөлдөп турабы? Bo'lgani knopka ezadi, bo'ldi, yuradi. Кнопканы басып, кайра өчүрүп, жандырып. Мына ушундай, урматтуу туугандар. Биз азыркы учурда ноокаттын белгилүү бир дарегинде, центрге жакын жерде турабыз. Эгерде бир кандайдыр бир маалымат керек боло турган болсо, Эрмамат аканын ушу цехине келип дагы көрсөңүздөр болот, туугандар. Анда станок боюнча Фаркат аканын өзүгө байланыша бересиздер. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Ишиңиздер илгерилей бериңиздер, анан өзүңүздөрдүн чыякан бизнесиңиздерди эртерээк түптөңүздөр, чоң бизнеске эртерээк башпаңыздар. Биз анда чыгарылышты жыйынтыктадык. Иштериңиздерге Рахмат ийгилик сизге. буюрса, жакшылык күндө жолугушайлы. Жакшылык, xudo xohlasa.